Саламатсыздар бу урматтуу теле көрүүчүлөр. Аскер жашоо турмушун чагылдырган мекенге кызмат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Биздин Кыргыз улуттук аскер лицейи генерал Советтер Союзунун баатыр генерал-майор Дайыр Асановдун атынан ысымын алган. Албетте, бул Кыргыз Республикасы боюнча жалгыз гана аскердик окуу жай. Кыргыз улуттук аскер лицейи республиканын аймагындагы жалгыз аскердик лицей болуп саналат. Лицейде курсанттар үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Аскер лицейи курсанттарды 9-класстын базасында кабыл алгандыктан предметтик сабактарга абдан жакшы көңүл бурулат. Биздин Кыргыз улуттук аскер лицейи генерал Советтер Союзунун баатыр генерал-майор Дайыр Асановдун атынан ысымын алган. Биздин лицей жаш буундарды, биздин мураскерлерди жогорку аскер окуу жайларына кийинки тапшырууга даярдайбыз. Өзүңөр билгендей, Кыргыз Республикасына санитар-эпидемиологик абалына байланыштуу былтыр прием болбой калды. Бирок антпесттен дагы көбүнчө мектептер онлайн режимде окуп атат. Биздики болсо ноябрь айынан баштап офлайн режимде окуп атат. Азыркы учурда биздин мураскерлерди жалпы республика тесттерге даярдап атабыз. Мындан тышкары курсанттардын чет өлкөдөн билим алуусуна мүмкүнчүлүк түзүү максатында чет тилдери жана орус тили сабагына басым жасалат. Также человек охотится за съездным басом. Негизинде эле Кыргыз улуттук аскер лицейинде дополнительный сабактар бул орус тил, анткени көбүнчөсү мураскерлердин Россия Федерациясынын, Казакстан Республикасынын жогорку аскер окуу жайларына тапшырууга алектенишет. Ошон үчүн биз орус тил сабагын кошумча деп эми тандаганбыз. Ошондой эле математика жана дене тарбия, спорт сабактарына өзгөчө кошумча сабак өткөрүлөт. Бүткүл дүйнөлүк пандемиянын кесепетинен улам лицейге курсанттарды кабыл алуу 2019-2020 окуу жылына карата токтотулган. Бүгүнкү күндө 10-11 класстын базасында бир гана курс окуп жатат. Биздики азыр ушу пандемияга байланыштуу болуп эле көп ушундай эмелерден калып калды. Чет өлкө конкурстарынан эмелер. Бирок бизде азыр окуган балдардан Абасканов, мураскер Абасканов, мураскер Эсеналиев деген жакшы окуучулар, мураскерлерибиз бар, жалаң бешке окугандар. Ошолорду мен ойлойм, эгер бул пандемия болбосо, булар аябай чоң ийгиликке жетмек. Кыргызстан биздин республиканын ичинде болуп аткан окуу конкурстарына жана ошондой эле чет өлкөнүн конкурстарына эмектеп. Болбосо деле биз онлайн режимине катыштырдык. Кадетский корпус Российской Федерации конкурс сочинений. Биздин мураскерлер жазды, бирок алардын жыйынтыгы келе элек. Бирок мен ойлойм, жакшы орундарга ээ болот. Мураскерлер үчүн предметтик сабактардан сырткары аскерге чейинки даярдык сабактары өткөрүлөт. Ал жерден чыныгы автоматтын үлгүсүнөн атайын ок атуу теринде машыгуусу жүргүзүлөт. Баса белгилеп айта турган болсок, заманбап шарттагы жасалгалуу тер курсанттардын куралды өздөштүрүүсүнө ылайыктуу шарт түзөт. Аскерге чейинки даярдоо боюнча сабактардын учурунда биздин мугалимдер саптык даярдоо сабагын өтөт. Ошондой эле биздин өзүбүздүн тир бар, стрелковый тир. Ошол жерден атышат. Кошумча сабактардын учурунда кружковый сабак учурунда мугалимдер келип атайын балдарды даярдайт. Сабак бүткөндөн кийин офицер командир взводтор менен кошумча саптык даярдоолор, дене тарбия жана спорт сабактарына аябай жакшы көңүл бурулган. Билесиңерби, ошо грамматика
birinci nömerden daima gönülmüş adam katarlısı. Өзүңүздөр көрүп турган Советтер Союзунун баатыры генерал-майор Дайыр Хасанов атындагы Кыргыз улуттук аскерий лицейинде курсанттар үчүн окууга бардык шарттар түзүлгөн десек жаңылышпайбыз. Себеп дегенде жаңы технологиялар менен иштөө, мына сиздер көрүп турган информатика кабинетинде отурабыз. Бул жерде окуучулар жалпы республикалык тестирлөөгө даярданып жаткан учурун көрүүгө болот. Курсанттардын айтымында предметтик сабактар курал колдонууда, окутуу багытын өлчөөдө, эсептеп чыгарууда сөзсүз керек болот. Андыктан курсанттар сабактарды мыкты деңгээлде өздөштүрүүсү зарыл. Себеби азыркы биз өтүп жаткан алгебра, геометрия, физика, булар жана тактика дайыма өтө бизге жардамчы болот. Себеби ал катарда биз алыс аралыктарды эсептеп, анын октун кайсы тийишин, кандай жак багытта кетишин ошо физика, математика, геометриянын аркылуу жакшы эсептеп чыгара алабыз. Аскерий лицейинде мен 2 жыл окудум, буюрса. Бул убакта 2 жыл аралыгында мен көп нерсе үйрөндүм. Өзгөчө офицерлерден, строй жөнүндө кантип аскер адам болуш үчүн көп нерсе үйрөндүм. Мугалимдерден жаңы тармактарды үйрөндүм, өзгөчө сабактардан. Аскерий лицейинде мураскерлер ар тараптуу күчүр менен машыгууну баштан кечиришет. Мисалга алсак, сууга сүзүү машыгуусу атайын бассейнде өткөрүлөт. Машыгууну атайын машыктыруучу алып барат. Болочок аскер адамы өзүн физикалык жана моралдык жагынан жогорку деңгээлде тарбиялоосу кажет. Азыр бул жерде менин зоотун сабак болуп атат, дене тарбия сабак болуп атат. Бассейнге сууга сүзүү боюнча ушул жерде ар кандай нормативдерди аткарышат. Жана кийинки жогорку окуу жайга өтүш үчүн ошол даярдыктар көрүп жатабыз. Жумасына 3 жолу болот. Ошол сууга сүзүү боюнча 2 сааттан болот. Дене тарбиясы сууга сүзүү боюнча.
Kırgız Ulttuk Asker Liseyin özgöçölügü bu uşu General Mayor Dayır Asanov atındagı Asker Liseyinde bardık şarttar tüzülgön. Bizim muraskerlerge dene tarbiya sabagında başka predmettik sabaklarında andan tüştön kiyinki dene tarbiya sabaklarındagı sabakka dayardanı uçurlarındagı şuların bardığı şarttın bar tüzülgön. Muraskerler okuusunu ayaktagan soң bilimin jogorlatuu үчүн окууга тапшырып, айрымдары аскердик кызматка аттанат. 2021 жылы Кудай буйруса ушул окуу жылын аяктап бүтүп атабыз. Жана дагы ушул 2021 жылы окуучу окууну бүтүрүп аткан бүтүрүүчүлөрдүн бардыгына ийгиликтерди каалайм. Койгон максаттарына жетишсин жана мен бул жакта окуп жаткан курсташтарыма аларга ийгиликтерди каалайм, максаттарына жетишсин. Кыргыз Улуттук Аскер Лицейин окуп бүтүрүп жатып, кийинки жашоомо бир кадам таштап Новосибирск вышивая команда училищесине өз күчүм менен тапшырууга ниет кылып жүрөм. Азыркы учурда ушул окуттан окуу жайыбызды аяктап буйруса бүтүрөбүз. Андан кийин кыргыз элиме, кыргыз жериме ушундай эле дүйнөгө тынчтык алып келиш үчүн аскер адам болууга толук иш-чарамды көрсөтөм. Аскер адамы деген бул өзүнүн жерин, өзүнүн элин, өзүнүн чек арасын коргоо үчүн аскер адам болот. Мен ушул окуу жайым аяктап келип, жогорку окуу жайга тапшыргандан кийин элиме, жериме ушундай эле чек арамды коргоп, жалпы эле дүйнө жүзүнө тешил алып келүүгө аракетин көрсөтөм. Кыргыз Улуттук Аскер Лицейинде мен 2 жылда эң башкысы тарбияны үйрөндүм. Өзүңөр эле билгендей, аскер адамы бул деген элден чыккан элита болуп айтсак болот. Анткени аскер адам деген бул өз жерин, өз элин сактаган адам, өз өмүрүн деген ошого арнап жашаган адам. Аскер лицейинде мураскерлерди тарбиялап, туура багыт берип жаткан офицерлер үчүн жумасына 2 жолу спорттук, дене тарбиялык машыгуу оюндары өткөрүлүп турат. Аскер адам болгондон кийин ар дайым өзүбүздү физикалык жакшы абалыбызда кармашыш керек. Ошондуктан бизде ар дайым план каалайт. Экинчи жана төртүнчү күндөрү бизде СМР деп коет, спортивный массовый работа болуп турат. Аскер лицейин өздүк курамында. Ошол спортивный массовый работа болоордун алдында бизде аскердик спорттук көнүгүүлөрдү жасайбыз. 100 метрге чуркайбыз, 3 километрге чуркайбыз. Андан кийин биринчи волейбол ойнойбуз, анан футбол ойнойбуз. Бул эми биз жана айтып кеткендей эле аскер адам болгондон кийин Кыргыз Республикасынын катардагы офицери болгондон кийин биз ар дайым сөзсүз түрдө аскердик физикалык жакшы калыбызда болушубуз керек. Ошо физикалык жакшы калыпта болуш үчүн биз ар дайым ушундай спортивный массовый работада болуп турушу абзел деп эсептейм мен өзүм. Анысынын арында биздин мураскерлерди бардык тараптан даярдайбыз келечекке. Биз биякта бул жерде окуу жайда келечектеги аскер адамдарын, офицерлерди даярдайбыз. Ошондуктан мен ойлойм, жеке эле билим берүү тармагында эмес, бардык жагынан өстүрүп, өнүктүрүп, келечекте офицерибизди спорттук жактан дагы өзүнүн калыбына келтирип, жакшы даярдашыбыз керек деп эсептейм. Курсанттардын ден соолугу анын туура тамактануусунан көз каранды. Аскер лицейинде тамак аш дыкат текшерүүдөн өткөрүлүп, санитардык аскердик норманын негизинде берилет. Окуу жылында мураскерлер окууну аяктап, мамлекеттик экзамендерге жана жалпы республикалык тестирлөөгө даярданып, ошону менен бирге 2 жыл аралыгында бири-бирине бир тууган болуп калган досторунан ажырагысы келбей турган убагы. Күнүп жаткан ар бир эле адамдын
bir nerseni bitip, bir nerseni ayaktap yapkanda özünü sezimi olat. Baştalganda, başbaka tapşırganda, ötkönümde kanda sezimi olsa hazır. Bütüke tutkana da hoşamayı sezimi payda olat da. Süyünü sezimi desem olat. Benim 124, 123 dostum var özümdüm. Biz harbiyiz bu derde bir deme, kazandan tamam açıp varus bir yüzge dost bulalımız. Varus bir yüzge. Özümüzde görüntü olan bu cakta Çoğurlu Askeri Ocağı'nın kursantları, 4. kursun kursantları memleketlik egzamin tapşırıklar konuşuru. Memleketlik egzaminlerinin alo orasında ayıta tırkan olsak, bu cerde taktikalık savaklar, Cana Oşan'da ile askerde gerekli bazı savaklardan teoriyalı tezindeki ziyindikleri orasında memleketlik egzaminleri tapşırışan. Bundan sırtkarı egzaminden görsetken ziyindikler arkulu asker birlikleri bölünüp, Oşan Cakar Kızmatı Tövbeci verilir. Учурда биз ок атууга даярдык сабагынан мамлекеттик экзаменди тапшырып жатабыз. Бул экзаменде 4 жыл бою биздин окутуучуларыбыз үйрөткөн нерселерин үйрөнүп, биз азыркы учурда ошону канчалык деңгээлде үйрөтүп, канчалык деңгээлде жеткиргендигин ошол биз азыр экзамен аркылуу далилдеп жатабыз. Нормативдерге киришиңиздер. Атқарылды. Уақыт 17 секунд. Бірінші жолы атқарылды, қанаттандырғанда 70 кендіктен кейін бұл жақсы дегенін көрсетті. Егер дағы дайырғаннан тұрған болса, қандай да жақсы болады. Сау рахмат мына. Өзіңіздер көріп тұрғандай, бұны атқару шындығында қиын екен. Бардық ұшыл нәрсенің барын толық үйреніп шықмайынша, көп нәрсеге жетіспейміз деген ойдамыз. Біз болса байқап көрдік. Негізі бұны қолданып жатқанда дағы Коопсуздук эрежелерин толук сактоо керек деп айтсак болот. Себеп дегенде кадимкидей тазалоочу шомполду жаап атканда, чыгарып жатканда колдорду уруп алышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан ар бир жоокерге дыкат. Азыркы убакта мамлекеттик аттестациялык экзамендер болуп жатат. Тактикалык даярдыктар боюнча жана аскердик педагогик жана психологиялык сабагынан аскердик жалпы аспект уставтан ок атуу боюнча даярдыктан жана аскердик техникалардын эксплуатациясын үйрөнүп салат. Кыргыз Республиканын аскер институтунун генерал Калымов Үсөнбековдун институтунда 4-чү курстун бүтүрүүчүлөрүн мамлекеттик тапшыруу экзамендерди тапшыруусундабыз. 4-чү курстун бүтүрүүчүлөрү бекерден 4 жыл окуган эмес да. Ушул болсо 1-чү курстан башлап 4-чү курска чейин алган билимин бүгүн бизге жогору башкармалыкчылыктан келип кабыл алып атабыз. Кайсы максатында бизге тапшырган баарын көрсөтүп берет. Арыбай жакшы даярдалабыз. Сол жолдо болгон. Так өз ордуна жооп берет. Мен өлүм эч кандай кемчилик болбойт. Кыргыз улуттук аскер лицейинин мураскерлерине жана Калайнур Үсөнбеков атындагы аскер институтунун курсанттарынын мамлекеттик экзаменине ийгилик каалап, келечекте мыкты аскер башчысы болот деген зор ишенич менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз.